Meyrimdүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштайм. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу достор, амансыздарбы, жакшы турасыздарбы? Биз сиздер менен кайрадан 9-жу сабагыбызды баштайбыз. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин канал эч бир уюм же жеке адамдар тарабынан каржыланбайт. Бул иш толугу менен Аллахтын ыраазычылыгы үчүн жасалып жаткан эмгек. Эгерде сиздер араб тили боюнча жүргүзүлүп жаткан долбоорубузга кол кабыш кылууну кааласаңыздар, төмөндө эсеп капчыктарыбызды калтырдык. Илим билим жолунда садака берип сооп табууга мүмкүнчүлүк бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткандай, пайдалуу илим адам өлгөндөн кийин да сообу улана турган амалдардын бири. Сиздин колдооңуз аркылуу дагы көп адамдарга илим жетсе, анын сообу сизге да тынымсыз жазылып турарын унутпаңыз. Аллах ар бир берген садакаңызды кабыл кылсын, жана берекесин көбөйтсүн. Анда эмсе, урматтуу достор, биз кайрадан сиздер менен 9-жу сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү 9-жу сабагыбыз ушул биздин сажда китебинен болот. Сажда китеби жөнүндө мурда дагы мен сиздерге айта кеткенмин. Эгерде сиздер араб тилин мыкты деңгээлде жакшы өздөштүрүүнү, жеңил өздөштүрүүнү кааласаңыздар, анда ушул китепти алып, биздин сабактарды ачып алып, телефондон карап жакшы окусаңыздар болот. Бул китепти алыңыздар, араб тилин мыкты деңгээлде үйрөнүңүздөр. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы, урматтуу достор, араб тилиндеги код жана лакод бөлүкчөсү. Код бөлүкчөсү жана лакод бөлүкчөсү. Азыр мен сиздерге биринчи код бөлүкчөсүн түшүндүрүп, мисалдар менен түшүндүрүп берем. Андан кийин лакод бөлүкчөсүн экинчи кезекте түшүндүрүп берем, Кудай буйруса. Код бөлүкчөсү бул кыргыз тилинде эми эле, азыр эле деген мааниге келет. Деген маанини туюндурат. Мисалы, код дей турган болсок, бул эмнени билдирет экен? Эми эле, азыр эле деген маанини туюндурат. Мисалы, хуа катаба десек, ал жазды болот. Эми хуа код катаба дей турган болсок, ал азыр эле жазды, ал эми эле жазды болот. Хуа код катаба, ал эми эле жазды болот. Мисалы, хуа дахала дей турган болсок, ал кирди болот. Эми хуа код дахала дей турган болсок, код дахала, ал азыр эле кирди. Демек, ошо хуа дахала деген сөздүн ортосуна коюлат экен да, ортосуна коюлат. Ушуга маани бериңиздер. Хуа код дахала десек, ал азыр эле кирди болот. Эми мисалы үчүн хуа хорожа десек, ал чыкты болот жөн эле. Эми хуа код хорожа дей турган болсок, ал азыр эле чыкты болот. Ал азыр эле чыкты болот. Мисалы үчүн хуа захаба дей турган болсок, ал кетти болот. Эми ал азыр эле кетти дей турган болсок, хуа код захаба болот. Хуа код захаба, ал азыр эле кетти деп, мына ушинтип маанилерди билдирет. Эми урматтуу достор, биз буну дагы код дегенди дагы жанагы жактама ататооштор бар го. Мен озеки эле айтайын. Хуа хума хум хия хума хунна анта антума антум анти антума антунна ана нахну деген жактама ататооштор бар. Мына ошого эмне кылып, ошолор менен жактап көргөзүп берем. Анда эмсе жакшылап көңүл буруңуздар. Биринчиси, урматтуу достор, хуа код катаба ад-дарса деп айтабыз. Хуа деген ал, код дегени эми эле, катаба жазды, ад-дарса десе сабакты болот. Ушул дарса деген сөздүн аягы эмне болуп атат? Фатха болуп атат. Домма болгон жок. Дарсу болгон жок, ад-дарса болуп атат. Эмне үчүн мындай болуп атат? Биз кыргыз тилинде, урматтуу достор, ал сабакты эми эле жазды деп, сабак деген сөздүн аягына ты деген мүчөнү коюп атабыз. Ал сабакты эми эле жазды деп айтып атабыз да, сабакты, эмнени. Демек, араб тилинде эмнени деген суроого жооп бериш үчүн, урматтуу достор, ошон үчүн мына синдин харакаты, син дарса болуп, фатха болуп атат. Демек, бул фатха эмнени деген суроого жооп берет. Фатха бул эмнени деген суроого жооп берет. А боло турган болсо, демек ад-дарса десек сабакты болот. Ал эми эгерде ушул жерде
Ad-darsu ele болып қалған болса, анда жөн эле сабақ болып қалады. Сабақ болып қалады. Аяғы у бола тұрған болса, анда сабақ эле болып қалады. Сабақ ты деген мүчө коюлбай калат. Ошон үчүн фатха болгондо бунда сабақ ты деген маанини билдирет. Анда эмсе буну чечип алдык, анан алга карай улантабыз, урматтуу достор. Хума код катаба ад-дарса. Алар экөө сабакты жазышты. Алар экөө сабакты жазышты. Хум код катабу ад-дарса. Алар сабакты эмеле жазышты. Хия женский роддо. Код катабат ад-дарса. Ал сабакты эмеле жазды. Хума код катабата ад-дарса. Алар экөө сабакты эмеле жазышты. Хунна код катабна ад-дарса. Алар сабакты эмеле жазышты. Мына көрдүңүздөрбү? Өзгөртүп атабыз. Бирок код өзгөргөн жок. Бул ушундай код деп өзгөрбөс бөлүкчө. Өзгөрбөс бөлүкчө болуп, бул сөздөрдүн арасында кете берет, урматтуу достор. Эми анта код катабта ад-дарса. Сен сабакты эмеле жаздың. Антума код катабтума ад-дарса. Силер экөөңөр сабакты эмеле жаздыңар. Антунна код катабтум ад-дарса. Силер сабакты эмеле жаздыңар. Анти код катабти ад-дарса. Сен сабакты эмеле жаздың. Антума код катабтума ад-дарса. Силер экөөңөр сабакты эмеле жаздыңар. Антунна код катабтунна ад-дарса. Силер сабакты эмеле жаздыңар. Ана код катабту ад-дарса. Мен сабакты эмеле жаздым. Нахну код катабна ад-дарса. Биз сабакты эмеле жаздык. Нахну код катабна ад-дарса. Биз сабакты эмеле жаздык деп. Мына ушундай болот. Көрдүңүздөрбү? Ана код катабту ад-дарса. Мен сабакты эмеле жаздым. Нахну код катабна ад-дарса. Биз сабакты эмеле жаздык болот. Мына катаба, катабу, катабат, катабата, катабта, катабтума, катабтум, катабти, катабтума, катабтунна, катабту, катабна деп катаба деген сөз өзгөрүп атат, калган бардыгы бирдей болуп турат. Мына ошол нерсеге көңүл буруңуздар, урматтуу достор. Эми андан кийин дагы бирөөнү айтайын. Мисалы үчүн хуа код шариба ал-маа. Хуа десек ал, шариба ичти, ал-маа сууну. Ал сууну азыр эле ичти, эми эле ичти. Хума код шариба ал-маа. Алар экөө сууну эмеле ичишти. Хум код шарибу ал-маа. Алар сууну эмеле ичишти. Хия код шарибат ал-маа. Ал сууну эмеле ичти. Хума код шарибата ал-маа. Алар экөө сууну эмеле ичти. Хунна код шарибна ал-маа. Алар сууну эмеле ичишти. Анта код шарибта ал-маа. Сен сууну эмеле ичтиң. Антума код шарибтума ал-маа. Силер экөөңөр сууну эмеле ичтиңер. Антунна код шарибтунна ал-маа. Силер сууну эмеле ичтиңер. Ана код шарибту ал-маа. Мен сууну эмеле ичтим. Нахну код шарибна ал-маа. Биз сууну эмеле ичтик болот, урматтуу достор. Көрдүңүздөрбү? Балки мен араларында бирөө жарын калтырып кетиши мүмкүн. Шашып жатып, ошондуктан мына жазылганын карасаңыздар, бул жазылганына бир четинен карасаңыздар болот. Бул жерде демек код өзгөргөн жок, эмеле деген сөз өзгөргөн жок, бирок шариба, шарибу, шарибат, шарибата, шарибна деп өзгөрүп атат. Муну мен кызыл менен деп жазып койгом. Ошого жакшылап көңүл бурсаңыздар болот. Демек кызылдар гана өзгөрүп атат, калганы өзгөргөн жок, урматтуу достор. Андан кийинки кезегибиз, урматтуу достор, лакот деген сөз боюнча, лакот деген бөлүкчө, бул араб тилинде харфу тахкик деп коет. Бул тастыктоочу бөлүкчө, тастыктоочу, күчөтүүчү бөлүкчө деп айтабыз кыргызчада. Күчөткүч бөлүкчө. Бул лакот деген эми ла кошула турган болсо, ошол кот
degenge bul жерде laqad деген qo'shilib atadi. Laqad bo'la turgan bo'lsa, bul chindığında, demek küçötüp atadi. Chindığında, shek gumöndu ketiruvchi bölükçü. Demek bul chindığında degen ma'nini berет. Laqad bo'la turgan bo'lsa. Emi bunu biz ayatlar menen түшүндүргөнгө аракет кылабыз, урматтуу достор, аяттар менен. Мисал үчүн Кудай Таала айтып атат: "Астаузу билла", Балад сүрөсүнүн 4-аят экен. "Лaqad khalaqna al-insana fi kabadin" deyт. "Laqad khalaqna al-insana fi kabadin". Laqad деген бул жерде биз айттык чындыгында. Laqad болсо бул чындыгында болот. Laqad khalaqna болсо биз жараттык. Биз деген сөз бул жерде khalaqa деген сөздүн аягында на болуп атпайбы? Созулуп атат, Khalaqna десе ушундан биз деген маани чыгат. Laqad khalaqna биз жараттык al-insana кимди? Фатха болуп атат аягында, фатха болуп атат. Insana болсо инсанды болот. Биз инсанды, адам затты жараттык деп атат да, эми адам затты жараттык, инсанды жараттык. Fi kabadin, kabad деген бул машаккат, кыйынчылыкка. Biz adamды машаккатка, кыйынчылыкка жараттык деп атат. Демек fi деген бул же болбосо ошо машаккаттын ичинде, кыйынчылыктын ичинде жараттык. Кыйынчылыкка жараттык деп атат да Кудай Таала. Демек Алла Таала адамдарды сынап, ушинтип бир тепкичтен экинчи бир тепкичке өткөрөт да. Бул сыноо деген мааниде келип атат. Бизге бул маанисин дагы мааниси анчалык эмес, бирок ушул жерде келип аткан сөздөргө жакшылап караңыздар. Андан кийин Астаузу билла кийинки аятта валaqad деп атат. Валaqad khalaqna. Валaqad khalaqna. Валaqad ва дегени жана дегенди туюнтат. Жана дегенди туюнтат. Laqad деген чындыгында деп айттык. Чындыгында. Khalaqa деген жаратуу, khalaqna десе биз жараттык. Nahnu болот да. Мурдакы темалардан жакшылап үйрөндүңүздөр деп ойлойм. Laqad khalaqna чындыгында биз жараттык. As-samawati, samawati асмандарды. Бул жерде та мафтуха болуп атпайбы? Самавати деп. Ати десе бул женский роддун көптүгүн билдирет. Бул көптүктө ушундай болуп атат. Wal ardo, ва деген жана, ардо деген жерди. Ошондо бир сүйлөм менен айтканда чындыгында биз асмандар менен жерди жараттык деп атат Кудай Таала. Чындыгында биз асмандар менен жерди жараттык деп атат. Эми караңыздар, кийинки аятта астаузу билла laqad деген бул чындыгында, laqad деген чындыгында khalaqna жараттык. Биз жараттык. На деген биз болуп атат да. Laqad khalaqna биз жараттык. Al-insana кимди? Инсанды, адам затты жараттык деп атат. Адам затты, инсанды. Al-insana аягы фатха болуп атат. Бул кимди деген суроого жооп берет. Кимди деген суроого жооп берет. Кимди? Фатха кимди деген суроого жооп берет. Инсана инсанды. Fi деген ичинде деген сөздө. Же болбосо кыргызчада де деген мүчөнү берет. Ahsani деген эң жакшы. Takvim деген келбет. Fi ahsani takvim. Чындыгында биз инсанды эң жакшы келбетте жараттык деп атат. Чындыгында биз инсанды эң жакшы келбетте жараттык деп атат. Эми бул таквим деген сөз өзү кома деген сөздөн келген. Таквим деген сөз кома деген бул туруу деген сөздөн келген. Ошондо таквим деген сөз тулку бою түз абалда, тик абалда жараттык деген Кудай Таала мааниде да. Тулку бою адамдын келбети тике, адам тике. Ошол тике бойдон жараттык деген маанини билдирет. Биз адамды тике бойдон, тулку бою тике абалда жараттык деп атат. Таквим деген ошондой кома деген сөздөн келет, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн бул аяттын мааниси дагы адам өзүнүн тулку боюн түз тике алып жүрүш керек. Эми бул жакка тафсир жагына көп кирбейли, бирок мааниси демек көрдүңүздөрбү? Laqad khalaqna
laqad bo'lsa chindığında bu etken xalaqna biz jarattık al insana insandı fi ahsan eng yaxşı taqvim kelbetdi. Biz insandı eng yaxşı kelbetdi jarattık. Andan keyin hurmatli dostlar va laqad ja'alna va laqad va degeni jana ja'alna degen jarattık. Bunda dağı jarattık, jasadık degen manada. Va laqad ja'alna jarattık, jasadık degen manada. Xudoy taolo aytib o'tadi. Va laqad chindığında ja'alna jarattık. Fis samai fi degen da sama degen asman. Asmanda burujan degen yıldızlardı. Burujan degen yıldızlardı. Çındığında biz asmanda yıldızlardı jarattık deydi Xudoy taolo. Çındığında biz asmanda yıldızlardı jarattık. Andan keyin hurmatli dostlar keyingi oyatda va laqad va degeni jana laqad degen çındığında ba'athna degen jönöttük. Ba'athna ba'atha dese jönötü na dese oşonda biz jönöttük bolup atat da ba'athna biz jönöttük fi kulli bir kulli degen bir fi kulli dese bir bolat bir fi degen oşonda ga dep atat da ga предлог направление деп коет bir жака багыт берүүчү предлог болуп атат бул жерде fi kulli ummetin bir elge biz bir elge rasulan elçi jönöttük dep atat paygambar jönöttük dep atat Xudoy taolo oşondo rasulan dese elçi biz Xudoy taolo aytып atат çındığında biz bir elge bir ümmetkö elçi jönöttük dep atat Xudoy taolo. Çındığında biz bir elge elçi jönöttük dep Xudoy taolo aytып atat. Emi qarаңыздар. Laqad keyingisinde laqad desek çındığında radiya dese razı boldu. Laqad çındığında radiya razı boldu. Allahu kim razı oldu? Allah razı boldu. Anil mu'minina an degen dan bolot. Mu'minin mumundardan imandulardan. Çındığında Allah imandulardan razı boldu. Çındığında Allah imandulardan razı boldu dep mına ушинтип айтылып жатат урматтуу достор. Урматтуу достор, эгерде сиздерге кандайдыр бир сабактар түшүнүксүз болуп калган болсо, кандайдыр бир сүйлөмдөр сөзсүз комментарийге белгилеп калтырсаңыздар деле болот, же болбосо сабакты кайра башынан кайталап токтотуп кайра артка өткөрүп көрүңүздөр, жакшылап түшүндүңүздөр. Түшүнбөгөн суроолор болсо комментарийге жакшы түшүнүктүү кылып калтырсаңыздар biz sizlerden sorularınızlarga жооп бергенге даярбыз. Эгерде сиздерге менин телефон номерим керек болуп калган болсо, анда 709 28 75 71 номери 0709 28 75 71. Кайрадан кийинки сабагыбыздан жолугушканга чейин сак саламатта туруңуздар урматтуу достор. Сиздер менен мен Аладин Исламидинов болдум. Кудай таалам сиздердин жүрөгүңүздөрдү илимге ачсын жана ошондой эле бизди дагы ушул долбоордун аягына чыгууга Кудайым ийгилик берсин. Андай эмсе кийинки сабагыбыздан жолугушканга сак саламатта туруңуздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.